Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 14 март 2025 жыл. Ноокаттагы, буюрса, сиздерге ушул картошка баасын билип беребиз. Картошка, сабиз кандай болуп калды, баасы арзандадыбы, кымбаттадыбы? Комментарийге жазып коюңуздар. Ал эми сиздер жакта картошка, сабиз канча болуп атат, туугандар? Комментарийге жазып койсоңуздар, буюрса, жакшы болот. Ушул биздин Байкелч каналына сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Бирден лайкты басып коюңуздар, буюрса. Погода өтө сонун болуп ачылды, туугандар. Бир адам келсе, жаңжал чыгат өзү. Ушак чыгат экен. Картошкага шеф, канча экен картошка, ага, сизденби? Мына балдар кана алтында. Шеф, канча экен картошка? 55, 55. 55 оптумгабы? Мына майдасычы? Майдасы 40 сом. Канча дейсиз? 55. Жок, майдасын. 38, 40. 38, 40. Эми телефон, ака. Картошка урук көп элеби? Номерлерин айтып койсоңуздар, жаман көп сурап атат. Картошка уруккабы? Ооба. Кимге керек? А, немеден да керек, интернет. Ооба, телефонго дейм. Номерлериңизди айтып койсоңуздар. 74 менен жаз. 74 менен. 63. 63. 93 93. 93 93, а? Керек болсо чала берет. Болду, рахмат, Алла ыраазы болсун. 55 сомдон чоңдору, майдасы болсо 38 сом, 40 сом дейт. Бирок чоң картошка экен. Өтө чоң. Буюрса, биз бул жака өтөбүз. Мына ушул сеткаларды, буюрса, дагы бир күн тартабыз, мына бакка тосчуларды. Иншалла, жакында тартабыз. Мына майда канча экен? Шеф, мына майдасы канча экен? 35. 35. Бул урукабы? Не деген урук, ака, бул? А, Санта? Санта урук 38 сом дейт. Мына чоңдоручу, ака? Чоңдор 50ден 55. 50 сомдон 55 сомго чейин дейт. Пияз канча бул? Пияз 25ке чейин. 25 сомго чейин дейт килограммы. Шеф, номериңизди айтасызбы? Мынча мынча ба картошка уруп сурап калды. Өзүңүз чыкпадыңыз азыр, өзүңүз чыкпадыңыз. 0705. 07 05. 27 27 73. Башынан айтыңыз. 0705 27 27 73. Болду, соодаңыз берсин, ака. Бактыр. Шеф, сабыз канча болуп калды? 50 сом, а? Мына, туугандар, сабыз 50 сом экен. Бер кызылчы? 33 100 сомго 3 экен да. Мына сары сабыз 50 сом дейт. Жакшы. Соодаңыздарды берсин, ака. Соодаңыздарды берсин, жакшы. Картошкачы? 55 сатылат, а? А, бул Пакистандыкыбы? А, жакшы. Соодаңыздарды берсин. Мына, туугандар, сабыз, сары сабыз 55 сом. Шеф, бул эмне себептен көтөрүлүп, сабыз кымбаттап кетти, ака? Сабыз Өзбекстандан чыгат дейт, Өзбекстандан чыкпай калды дейт. Ошол себептен кымбаттап атат. Пияз 25 сомго чейин экен. Сары сабыз 50 сом экен. Кызыл сабыз 33 сомдон дейт. Картошка 55 сом экен. А эми азыр, буюрса, базардын ичине кирип, Отуруп саткандар канчадан сатып атат, ошону дагы буюрса чогуу көрөбүз. Бул жакта сабыздар канча экен? Билеличи буюрса. Өй, секин секин. Сүрүп өтүп кетти го. Оу. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Сабыздардын корозун таап келипсиз го өзү дагы, а? Канча экен ака булар? Сабыз 55тен болот. 55. Картошкаларчы? Картошка 55. 55. Пияз? 3,5 кило. 3,5 килосы 100 сомбу? Мына майдасычы? Азыр. Майдалары? 40 сом. Бол, тарттың да. Аха. Колдоңуздар берсин, а? Бапты, ишиңиздерге ийгилик. Ошол 100 сом болот экен. Кызыл сабыз канча ака? 40 сом дейт. Буюрса ушу эттерди дагы кошолчу, эт канча болуп калды экен? Ше, ассаламу алейкум. Канча болду эттер? Баракалда өстөн 600. 600. 600 мурунку цена дейт. Чириштер келип калыптыр го, чириштер, а? Канчадан болду? Канча экен бул? Не болуп дейсиң? 50 сом килосы. А, 50 сом. Килограмм 50 сомдон чирич. Өтө сонун бул азыр. Самса кылып жесе, 1 килосы кичине. ооз ачарга. 2-3 адам эле тоёт да 1 килосуна. Сары сабыз канча болду? Сары сабыз 60 сом экен. Чеснокчу? Чеснок 350. 350 сом. Жакшы. Мына эмелерчи, мандарин. Ооба, өзүңөр чыкпайсың. Мандаринчи? Мандарин 170. 170. Помидорлорчу? Помидор 230. 230. Бадырыңдар. 180 өзү. Капусталарчы? Килосы 100дөн 90дон жетет. Жакшы, колдоңуздар берсин, а? Туугандар, мына көрдүңүздөр, буюрса. Ассаламу алейкум. Эт канча болуп калды, ошондой элеби? 600 сом. 600 сом. Арзандай дейби же ондай ой жокпу? Шептер жок. А, Шептер келе элек эке, шептер келсин. Шептер келе элек. Шептер быйыл көбөйбү дейм мында. Жакшы. Соодаңыздар берсин, а? Шептер келе элек дейт. Көкөттөр 350 сом. Шеп канча экен? Ассаламу алейкум. Калай дейсиздер? 450 сом. 450 сом калай дейсиз. Мынау өпкөбү? Өпкө. Канча бул? Өпкө 550 сомдон сатылат. Мулар үстүн жаап койсоңдар пакет менен. Yo'q, hozir endi vitrina qilyapmiz. Канча булар мынау? Bular 800 сом. 800 сом. Мынау эмне эле бул? Эмне бул? Мынау эмне эле? Yo ikkitasi 50 сом, yo 50 сом. Bu quyruq aka. Үстүн жаап коюңуздар, срочный. Куленка менен жаап койсоңуздар. Мына ушундай экен, туугандар, видеобузду жыйынтыктайбыз. Сиздер жакта кандай болуп атат, комментарийге жазып коюңуздар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Анча мынча кемчилик болсо туура түшүнөсүздөр.